Assalamu alaikum. Amansızlar bu ardaktuu tez jere kanalıbızın görüşçüleri. Kutmandı gününüzdör menen. Bugün de olsa Tüştük regionundagı en çoğ bolgon Ош Чапалак унаа базарындабыз, ардактуу көрүүчүлөр. Бүгүн сиздерге Ош Чапалак унаа базарынан мына ушундай чимечилик айланган дагы бир Ланос автоунаасынын баасын айтмакчыбыз. Анда бардыңыздар. Алыстабастан бизден көрүп туруңуздар. Алейкум ассалам. Буйруса, биз болсо алгачкы унаабыздан баштайлы. 247 номери менен белгилүү болгон 2006 жылы чыгарылыптыр. Абалы жакшы дейт, 1.5 экен кыймылдаткычтын көлөмү. Гидравликасы да бар экен, телефон номерлерин жазып койуптур. Бул жакта майда-майды келе жаткан учур экен, ал жерде майда-май. Эгер да базарга келип калсаңыздар, обед учурунда майда-майды жеп коюңуздар. Ал эми биз болсо унаанын комплектациясы менен тааныштырууну уланталы. Ички салонун көрсөңүздөр болот абалын. Простой экен бул жактары. Ага сизденби? Баасы канча болуп турган? Салам алейкум. Бола турганын айтып коёң. 240 миң. 240 миң. Канча вакыт миңдиңиз? Жармай болду, атам мени болгон. 240 миң дейт. Эгерде сиздерге дал ушул унаа жаккан болсо, жогоруда мен киргизген телефон номерлеринен байланышыңыздар. Ага кызмат. Таксир эмес керек болот. Жүрүлөр таптым, тартпадым. Жок. Өтөсүңбү? Ооба, өтөш. Ошол жакка барып туруңуз. Ага. Бул да сизденби? 894 экен. 2006 жылы. Абалы жакшы дейт, 1.5. Боло турган баасы 200 миң дейт. 200ден түшпөйсүзбү таксир? Түшпөйсүз. Просто экен. Баштаганыбызда эле бааны берип баштады го. Аласпага. Колду кармаганда. Мына. Баштан караганда жок, мында бар, ачканда жок. 240 миң берем дейт. Мындай эле карадым, кармайлы. 190га да бербейт экен. Биз болсо кийин алмаштырып өтө берейин. Мунун ээси жазбаптыр. Баасын. Арттагы алмаштырып баасын жазыппы, көрөлчү. Жок экен. Нексия кимдер? Нексияны өзүнчө чыгарылыш кылабыз ага. Оо, качан барабыз анага? Кимден экен мынау? Канчага баасы? 2006. 300 миң дейт. Ого. Простой. Комплектсиз. Боло турган баасы канча болот ага? Канчага сурашты? Буга өтөлчү. 2007 жылы. Салам алейкум. Сизденби? Электропакет экен комплектсизсинде. Гидравлика контейнер барда барда. Ага. Баасы канча болуп калды ошондо? 250. Канчага сурашты? Кемитип бересизби бир жакындаштырып айтсаңыз? Электропакет экен көбүнчө суроо электропакетке келип такалып атат. 250 миң дейт, сурашса дейт, кемитип берем дейт, а? Ийгилик ага. Басаңыз берсин. Биз болсо уланталы алды карай. Мында көрөлү. Эки миң бир. Агалар, баасы канча экен? Салам алейкум. 250. 250бү? Электропакет деген кондиционер гидравликасы бар экен. 250 миң деп аттыр. Так, калган Ланостордун баасын жазбаптыр да, урматтуу угандар. Авантеге өтүп кеттик бул жактар. Авантенин дагы баасын жазбаптыр. Азыр мен Ланосторду эле тартып берейин. 1-2-3 Ланос чыгарайын дагы калгандары. Мына кимден экен ага? Баасы канча экенин айтпадыбы? Билбедим. Мынаучу? 260 миң сурап атам. Сизденби?
Ağızdan ekin 260 bin suratıdır. Гидравлика кондиционер. Полный комплектация. Эчик салонун бир сыйга көргөзөлү. Ага канчага сурашты? Канчага келсе кирес? Коло турган жер. Сүйлөшөбүз эмне анда? Мотору кандай? Мотору вообще зыңк. Окей, көрдүңүздөрбү? Эгерде жаккан болсо, чалып байланышыңыздар. Мына ошо. Ага өткөтөлү. Есі жоқ ұшет та. Басында жазбай тұр. Урматты шардың базарына түсіруші ош шарындағы ағалар. Айтайын дегенім, ұнаңызды алып түсіріңіздер, басын жазып қойыңыздар. Сатуға оңай болады. Сұрам жылуға дағы. Анам башқа өтшерді жұмысыңыздар шығып қалады, башқа нәрсе болады кетіп қаласыздар. Қанша болып кем, мұны сұрап қойды. Ланос қанша болды? 185. Бола тұрған қанша болды? 175 пе? Электропакет ә, полный комплектісі? Нексия да бар. Нексия да бар ба? 185 мін дейді. 175 мінге береді екен. 98-ші тұр ба? Мұна ұшындай. Мен сіздерге 2024 жылдың 11 февралынан салам айтып, Ланосторду тартып чыгардым. Урматтуу биздин көрүүчүлөр, урматтуу мусулман уртугандар, дайыма бар болуңуздар. Бизге мага жакты белгисин калтырыңыздар жана ошондой эле комментарий сөз түрдө күтөбүз. Сиздердин кызматыңыздардабыз. Эгерде үй жаныбарлары, ат, жылкы жана ошондой эле сатылуучу мүлктөр болсо, бизге кайрылыңыздар. Биз жарнама кылып, тез жарыя кылып сатып берүүгө